Бишкекте унаа тосмонусуз токтогон тилекке каршы айдоочусу каза болду, калгандары жеңил жаракат алган. Көлгө чагылган түшүп 20 адам жабыркады, анын 12си өспүрүм болгон. Кадам жайда 2 унаа бетме-бет кагышкан адамдар жаракат алды. Бул курал жарактарды көрсөңүз шок болосуз. Көлбаев менен бирге түшкөн сүрөт. Курал жарактар жашырган жер табылды. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү видеонун астындагы үйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Кадам жайда 2 унаанын кагылышуусунан Chevrolet Lacetti унаасы 2ге бөлүнүп, айдоочусу каза болду. Ош Баткен Разаков унаа жолунда жол кырсыгы катталды. Бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди. Маалым болгондой, кырсык 24-июнь күнү кечинде Кадам жай районунун Алга айылында катталган. Анда Chevrolet Lacetti үлгүсүндөгү жеңил унаа менен Mercedes-Benz Sprinter унаасы кагылышкан. Кырсыктын кесепетинен Chevrolet унаасы 2ге бөлүнүп, аны 31 жаштагы айдоочу каза тапкан. Көлбаев менен бирге түшкөн сүрөт. Бишкекте курал жарак сакталган жашыруун жай табылды. Бул тууралуу шаардык милиция билдирди. Маалыматка ылайык, курал жарак шаар аймагындагы курулуп бүтө элек үйлөрдүн биринен табылган. Жашыруун жайды Eagle террористтик уюмунун жана уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү болгон маркум 44 жаштагы киши уюштурган. Ал кылмыш чөйрөсүндө Тоха кайманаты менен белгилүү. Табылган курал жарактар 3 дана тротил шашкасы, сериялык номери жок, октолбогон 9 мм калибрдеги Макаров тапанчасы, 9 дана кол граната, ар түрдүү калибрдеги 500дөн ашуун октарлар жана жараңга таандык көөлүк. Маркум Камчы Көлбаев, анын жан сакчысы жана маркум Тоха бирге түшкөн сүрөт. Эске салсак, Тоха 2015-жылы Панфилов жана Горький көчөлөрүнүн кесилишиндеги атайын операция маалында Eagle террористтик экстремисттик тобунун мүчөлөрүнүн курамында жок кылынган. Жер титиреп жатканда тамакты калтыргысы келбеген кытайлык бала интернет жылдызына айланды. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер? Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы, официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, сакырова карточка, ДМС, ННН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону 8977 750 46 38. Биз менен АКШда көлгө чагылган түшүп 20 адам жабыркады. АКШнын Түштүк Каролина штатындагы көлгө чагылган түшүп 20 адам жабыркады. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышууда. Маалым болгондой, 20 адамдын ичинде 12 өспүрүм бар. Чагылган 24-июнда борон учурунда болгон. Түштүк Каролинадагы көлдө чагылган түшүп 20 адам жабыркады. Өзгөчө кырдаалдар кызматынын маалыматына караганда 8 адам жана 12 өспүрүм токко урунган деп айтылат маалыматта. Округ бийлигинин билдиришинче, жабыркагандардын ичинен 12 адам жергиликтүү ооруканага жеткирилген. Учурда алардын өмүрүнө коркунуч жок. Тосмону сүзгөн Kia K5 унаасынын айдоочусу каза тапты. Москва районунда жол кырсыгынан улам айдоочу каза болду. Бул тууралуу окуянын күбөлөрү билдиришти. ЧУИ боюнча жол кыймылдын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын басма сөз кызматынын маалыматына ылайык, 2025-жылдын 25-июнунда болжол менен саат 16:45 чамасында Бишкек Ош унаа жолунун 38-чакырымда жол кырсыгы катталган. Күн жагыштан күн батышты көздөй багыт алган Kia K5 үлгүсүндөгү унаа жолдун ортосундагы тосмону сүзүп, анын кесепетинен айдоочу окуя болгон жерде жан берген. Унаанын ичиндеги 2 жүргүнчү Москва райондук аймактык ооруканасына жеткирилген.
Интернетке азыраак убакыт коротуп, Бразилиянын президенти Трампка кеңеш берди. Бразилиянын президенти Луис Инасио Лула да Силва америкалык кесиптеши Дональд Трампка интернетке азыраак убакыт бөлүп, көбүрөөк мамлекет башчы катары убакыт өткөр деген кеңешин берди. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышууда. Ушул кыйын күндө АКШда өлкөнүн президенти бар. Ал өз сөзүнө көңүл бурушу керек, эмне айтууну ойлонушу керек. Интернетке азыраак убакыт коротуп, мамлекет башчысы болуу кандай болору жөнүндө көбүрөөк ойлонушу керек. Эркин соода, көп тараптуулук, тынчтык жөнүндө көбүрөөк ойлон деп билдирген ал. Лула да Силва былтыр АКШдагы шайлоо өнөктөгүнөн бери Трампты бир нече жолу сындап келген. Ал АКШнын Ирандын өзөктүк объектилерине болгон кол салуусуна да тынчсыздануусун билдирди. Вашингтондун символу АКШнын вице-президенти сүйлөп жатып ордоңку манжасын көрсөттү. АКШнын вице-президенти Джей Ди Венс Огайо штатында сүйлөгөн сөзүндө америкалык лидер Дональд Трамптын тарапкерлерин колдоп, Вашингтондогу либералдык оппоненттерди сындап жатып, ордоңку манжасы менен уятсыз ишаратты көрсөткөн. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Кызгылт чачтуу адамдардын баары ушундай ишаратты жасап жатышат. Менимче бул биз биринчи орундабыз дегенди билдирет. Туурабы? Мен муну Вашингтондун символу катары кабыл алууну чечтим деген ал. Саламатсыздарбы, кыргыз элим? Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом. Мен атым Зинат. Азыр балам 6 жашар болду. Эч кандай сөздү сүйлөй элек. Силердин жардамыңыздарга муктаж болуп чыгып атабыз. Турцияга барып операция жасатабыз деген ниетибиз бар. Врачтар менен сүйлөштүк. Баары жакшы болот деп атышат. Сүйлөйлүк. Элдин арасында эл катары сүйлөп, угуп сүйлөсө экен деген ниетибиз бар. Алладан үмүт кылабыз. Алланын ыраазычылыгы үчүн жардамыңыздарды аябаңыздар. Балам азыр 6 жашар болуп калды. Колу менен ымдап түшүндүрөт бардыгын. Кулагы укпайт. Бир угла ушу 50% угат. Бир углабыз такыр эле жок. Бул да Алланын сыноосу экен. Кыйынчылыктарды көрдүк ушул убакка чейин. Жардамыңыздарды күтөбүз сиздерден. Көптү көрсө көл болот дегендей жардам бериңиздер. Кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим. Биздин реквизит номерлер өзүмө караштуу 0333 Зинат деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 1594 Абдрахман деп чыгат. Ошол номерлерге салсаңыздар болот. Кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим, жардам бериңиздер.